Достор, мына почтанын алды, мечиттин борборунун мына буягы уже Жума базар. Аякта уже грунтовке даярданып атат. Анан мына дагы мынандай атайын шагалап келиптир. Ошол жолдордун түбүнө жаткызыла турган, ушундай жаткызып коюптур, уже грунтовке кетип атат. Достор, өткөнкү видеолорубузда биз кайрылуу жасаганбыз ушул боюнча, элдин суроосу боюнча. Ошого мына жоопубузду алдык. Кудай кааласа, асфальт өтө тез мына жасалууду, жолдорду ремонттоону башташты. Өтө сүйүнүчтүү, мындай сүйүнүп кабыл кылдык. Чынында бул жер биз ошо айткандай эле, мурун Сузакпы же Ооганстанбы деп ушундай тема менен чыккан болчубуз. Бул 315 000 калкы бар райондун борбору болгондон кийин ошого татыктуу туруш керек. Татыктуу болуп ушул жерлер, мына, достор, мына мына жерлер дагы кеңейтилип, кеңейтип, мына жакшынакай жол болуп калыптыр, карасаңар. Алла ыраазы болсун ушул баардык салым кошкондор, жасап аткандарга. Молодцы, сөз жок. Достор, сүйүнчү. Кудай кааласа, тез күндөрдү бүтсө, дагы видеолорун тартуулайбыз сиздерге. Көптөн бери жалпы эле Сузак эли күткөн, ушул Жума базар келип иштегендер баардыгы күткөн окуя. Мына көрүп атасыңар, өткөндө кайрылуу жасаганбыз депутаттарга, өкмөткө, акимге ушул боюнча. Мага дагы көпчүлүк сураган болчу, ушул центр качан болот деп. Негизи документтары көп болгон бүткөнүнө, бирок качан болору белгисиз болчу. Эч болбогондо ушу элге белгисиз болчу. Анан талкуу болуп элдин ичинде ушул нерселер, ушул центрдин жолдору. Мына азыр өкмөт уже асфальт тез күндө ошо тендер жарыялады. Тендер жарыялагандан кийин ошону жасай турган фирма ишке киришип, мына бүгүн уже полный даярдык, көп жерлер негизги даярдыктар көрүлгөнү иштин жүзүндө көрүнүп турат. Мына, достор, баардыгы. Мен Урманов Жамшит, активист, элдик. Достор, сиздер менен чогуу дагы башка көйгөйлөрдү алып чыгабыз. Мен активистмин ушул Сузакта жана парламент депутаты Тазабек Икрамовичтин жардамчысы болом Сузактагы. Чоң рахмат, көрүшкөнчө. Дагы асфальт жасалганда видеолорун улашабыз сиздер менен. Сузак, Жума базар. Мына, достор, грунтовка, асфальттын грунтовкасы жасашып атат баардыгы. Буюрса, баардыгы болот. Наркы тарапта грунтовканы жайып, мындай тегиздеп коюптур. Карагыла, сонун, кеңдиги эм жакшы. Мына ошо чынарга чейин экен. Мына сызыктан жип турат мына жерде, мына ушул жиптен. Кудай кааласа, көзөмөлдөп турабыз, эл дагы өзүнчө. Анан сунуштар болсо, сунуштар айтабыз ошо заказчикке дагы, өкмөткө дагы, ушундай жасап аткан уюштургандарга дагы. Бул жер райондун, 315 000 калкы бар райондун борбору, Жума базар, центр, Сузактын, Сузак районунун центри. Эми бул жер сапаттуу жасалыш керек чынында. Сууларды каякка кетишин ушундай көзөмөлдөп, эми жол куруучулар өздөрү билет негизи. Сен көрүп эле. Көрүшөбүз, достор, дагы буюрса, куюлганда дагы видеоларын тартуулайбыз сиздерге, иншалла. Иншалла, кааласа, көрөсүңөр.